Ачуу болбош Аябай үчүн. чоң сабак алуу керек. Биринчи кезекте муну коом алуу керек, эл кабыл алыш керек. Маданият. Мондай революцияны жасай турган бир күн бар, бул шайлоо. Ошо шайлоодо бүгүнкү ушундай башаламандыкты алып бараткандардын баарын казанын оодарып коюу керек. Тескерисинче, мына ушулар эртең барып акчаны таратканда, элдин баары ушул партиянын аркасынан чуркайт, кайра эле ушулардын артынан чуркайт. Демек, бул жерде таразанын эки ташы тең. Бийлигиң кандай болсо, элиң ошондой, элиң кандай болсо, бийлигиң ошондой деп бекер айтпайт да, туурабы? Ошол сыяктуу эмне деген сабак алуубуз керек биз? Карапайым биздин элибиз ушундай сабак алуу керек. Мына ушундай арам бийликке тойдук, алардын акчасына да тойдук. Биз мамлекет деп, эл жер таза инсандарды көтөрөлү, напсибизди тыялы деген бир тыянакка келиш. Айман. Мыйзам. Тазалык. Бүтүн Кыргызстан.